Ассалому алейкум, достор! Азыр Америкада 7 май 2024-жыл. Грин картты текшерүү убакыты келди. Төмөндө ссылканы коюп коем. Текшерүү үчүн confirmation number керек, силердин фамилияңар керек, туулган жылыңар керек. Анан сайттын астында бир рандомный security код деп коет, ошол чыгат, ошону жазасыңар, аны текшерсеңер болот. Эгер кимде-ким уткан болсо, "Randomly has been selected" деп турат. Уткандарды алдын ала куттуктайбыз. DS-260 деген форманы эртелетип толтуруп жиберүүңөрдү суранабыз. Себеп дегенде, акыркы жылдары кимде ким кеч толтуруп жиберген болсо, аларга интервью дагы кеч болууда. Баарыңарды эртелетип жиберүүңөрдү кеңеш беребиз. Шашылбагыла, максимум бир 2 айдын ичинде жөнөтүп койсоңор болот, бирок бир ай, 2 жума, 3 жума, бир ай, 1,5 айдын ичинде баардык форманы дыкаттап толтуруп, туура толтуруп, өзүңөр толтурсаңар болот. Башка бирөөгө акча берүүнүн кереги жок, бекер. Баарыңарды бир жолу куттуктайм. Ассалому алейкум.